Кайтага кирсең, ал мына да, мындай болгон, сонун, даамы сонун. Айылда жашагандын бир жакшы жагы, өзүңдүн багыңдан көп нерсе чыгат. Ошондо мындай накта, натуральный нерселерди көбүрөөк жейсиң. Эми китайский нерселерди почти сатып албайсың да, биякта баардыгы өзүңдүн багыңдан чыгат да. Мынтип кыш менен жеп жатасың, сонун. Бияка келсең, китеп толуп турат да, көп, аябай көп. Кайсы жакта коробкаларда толуп турат тим эле китептер биякта, үйдө. Бул болсо бир эле, бир эки страницасы эле жазылыптыр. Ого, Роберт Кийосаки «Бай атам, кедей атам» китебинин уландысы экен, «Акча агымынын квадранты», Роберт Кийосаки жана Шерон Летчер. Окуш керек экен. Чыңгыз Айтматовдун китеби бар экен биякта дагы. Джон Кехо «Акылдын күчү чексиз» деген китеп бар экен, бестселлер. «Жашоонун жөнөкөй формуласы», Кубанычбек кызы Гүлүмкан деген. Иш кылса, биякта баардыгын азыр окуп эле мынтип ала берейин, тим эле көп экен биякта. Аалы Токомбаевдин чыгармачылыгын окутуу дейт. Бул жөн эле блокнот окшойт. «Алгачкы кадамдар». Азыр кайра местосуна коюп коеюн, тим эле көп, азыр кайра кое албай атам. Башка жактарда да көп. Окуйм деген адамдар ушу биздин үйгө келсе болот да. Аябай көп китеп прям. Бизде эмне көп дагы? Моундай Смарт Рич деген компаниянын эмелери көп, чай, кофе, ушундай эмелери көп. Бул эмне экенин билбейм, бирок жабык экен. Бул болсо элитный черный кофе. Бул жакта болсо white tea, ак чай болуп калабы. Ичи кылса, ичинде бул черный чай экен. Бул жакта дагы бир нерселер бар экен. Бул болсо черный кофе экен. Бул болсо черный кофе дейт. Бул дагы аябай пайдалуу, бирок кымбат аябай. Бул болсо органический экстракт ганодерма Смарт Рич. Көрүп да, могу жерде жазылып турат. Бирок аябай кымбат, бирок аябай пайдалуу, аябай натыйжалуу. Анан кийин результаты жакшы дейт да. Биздин үйдөгүлөргө көп жагат. Айрыкча мен эме, горячий шоколадын ичтим, анан кийин бир чай бар эле, атын унутуп калдым, чайын ичтим, өтө жагат да. Прям кофелерин ичсең, тим эле сонун, бирок акчасы да аябай жакшы, аябай эле кымбат, где-то 1000 сомдон жогору турат да бир эле коробка. Бир эле коробкасы ичинде канча штук бар эле, азыр карап көрөйүн элем. Мынакей, ичинде 3 граммдан 30 пакет бар экен. Пакетикте экен да. Ошол пакетиктен алып, бир чайникке салып, даярдап алып, үй бүлөңүздөр менен ичсеңиздер болот. Ошол эмне таап алдым. Мына бул жерде бул менин жолдошум, бул экөө менин бир тууганым, жеңем, тайкем, жеңем кызы. Бул Канзатчы, бул анын күйөөсү Сейит деген акебиз болот. Биз диалект менен ушинтип айтабыз түштүктө. Бул мына, бул мен, мына типа эме да, өзүнчө эле жолук салынып. А бул жерде где-то канча жыл мурун татуировка бар экен бул жерде, моюнумда, бирок бул временный болчу. Мен өтө көп коет элем татуировка, бирок временный болот деп болчу. А бул толтура. Азыр сүрөттөрдү көрүп, өзүм эме кылып атам. Бул менин биринчи классымда, бул биринчи классымда. Бул жакта дагы көп экен сүрөттөр. Баардыгы эле ушинтип эстеп отурат болсо керек.